Атоми менен биргеликте кошумча кирешеге чыгуунун эң жөнөкөй схемасы. Бул схема даже сиздин подписчиктериңиз жок болсо дагы иштейт. Толтура товар алып алып, аны кайра башкаларга сатып жүрбөстөн, үйүңүздү складка айландырбастан, чоң суммага вложение кылбастан эле баштаса болот. Бул видеодо мен Атоми менен биргеликте кошумча кирешеге чыгуунун эң жөнөкөй жана түшүнүктүү схемасы менен бөлүшөмүн. Видеону аягына чейин көрүңүз. Мен өзүм дал ушул схема менен иштеймин жана азыр ар кайсы мамлекеттерде партнерлорум жана клиенттерим бар. Башында Инстаграмдан жана Тиктоктон жаңы баракча ачып, нолдон баштаганмын. И биринчи кадам бул Атомиге катталуу. Катталуу таптакыр акысыз. И ушул жерде важный момент: регистрацияны активдүү партнер аркылуу өтүңүз, ошондо сиз активный командага кошулуп, өсүүңүз батыраак болот. Экинчи кадам: Атоминин продукцияларын изилдеңиз, өзүңүз колдонуп көрүңүз. Бул бренд кандай продукцияны сунуштайт, көрүңүз. Атомиде жогорку сапаттагы уход кылуучу, макияж кылуучу косметикалар, витамин БАДдар бар, үйгө керектелүүчү товарлар бар, бытовая химия, тамак аш деген категориялары бар. Бул товарларды сиз и так эле башка магазиндерден сатып алып жүрөсүз. Үчүнчү кадам: сиз колдонуп көргөн продукт жөнүндө өзүңүздүн честный отзывыңыз менен бөлүшүңүз. Стористерде болобу, Инстаграмда болобу, Тиктокто болобу, бөлүшсөңүз болот. Сиздин эгер Инстаграмда беш подписчигиңиз болсо деле, алгоритм иштейт. Бир жакшы тартылган видеоңуз рекомендацияга чыкса, ал сизге подписчиктерди дагы, клиенттерди дагы, партнерлорду дагы алып келиши. Төртүнчү кадам: сизге келген кишилерди регистрация кылып, аларга заказ кетиргенди көргөзүп бериңиз. Ал кишилер өздөрү үчүн гана сатып алса деле, сизге балл топтоло берет. Бешинчи кадам бул дубликация системасы. Сиз жалгыз эмессиз, сиздин командаңыз бар, сиздин спонсорлоруңуз бар, обучениялар бар командалык. Ошол командадан үйрөнгөн, спонсоруңуздан үйрөнгөн кадамдарды, кыймыл аракеттерди сизге партнер болуп келген кишилерге үйрөтөсүз. Мына ушундай жөнөкөй гана кадамдар менен Атомиде кошумча кирешеге чыксаңыз болот. Тем более корейский бренд, Корея косметикасы бизде өтө популярдуу, корейский косметикага спрос чоң бизде. Ошон үчүн дагы бул трендти кармап калып, кошумча кирешеге чыгууга сизде шарт бар.